Bugün 26 iyunda 1-ci rayonluk sotunda Gempirovat işi boyunca aldın ala uğu ulandı. Bugünkü oturuşta ekspertizalardı jaraksız dalildedip tabu jönünde ötünüştör getirildi. Анткени чындыгында эле экспертизалардын бардыгы кылмыш жаза процессуалдык кодексинин одоно түрдө бузуу менен жүргүзүлгөн. Ошонун негизинде жактоочулар келтирди көз үстүн өтүнүштү. Ошол болгон бүт иш боюнча болгон бардык экспертизаларды жараксыз далилдеп табуу жөнүндө өтүнүштөр келтирди. Анан ошонун негизинде албетте кээ бирөөлөр айтып атат да баягы эгер экспертиза жок болсо бул иште да таптакыр эчтеке жок болуп калат, анда ишти таптакыр кыскарыш керек деп атат да. Эми андайга албетте сот барбайт. Биринчиден, экинчиден эгерде биз айтып атабыз, ишти кыскартканда дагы бул биздин жактоочулардын кылган иш аракеттеринде кылмыштын составы таптакыр жок болгон үчүн кыскартсын деп атат. Ички иштер министрлигинин тергөө башкармалыгы буга чейин ишке жашыруун деген гриф койгондуктан жараянга келген жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү менен айыпталуучулардын жакындары сот залына киргизилген жок. Ал эми жарандык активист Өндүрүш Токтонасыров милиция кызматкерлери колундагы плакаттарын алып коюшкандыгын билдирди. Анын айтымында ал камактагыларга боштондук талап кылган жазууну кармап турган. Процесс жабылып болгону менен элдин баарын жаап койсо керек. Мен бүгүн адатымча Гемпировать иши боюнча саясий туткундарды боштоор деген талап кылып атайын даярдаган плакаттар менен келаткам. Бирок 1-май райондук сотуна кирбештеги ууртун милиция кызматкерлери менин плакаттарымды алып калышты. Кирбейсиң же болбосо сыртта турду. Анан мен мындай чечим келдим. Анда плакаттарым калсын, өзүм келип ушундай каршылык акциямды улантып укугум бар деп турам. Боштондук боштондук Гемпироват боюнча камалган баардык жарандарга боштондук. Алар эч кандай күнөө жок, эч кандай далил жок. 8 айдын жүзү болду. Жөн гана кармап турушат. Эске салсак, 23 июнда сот укук коргоочу Рита Карасартова менен активист Атай Бейшенбектин бөгөт чарасын карап, үй камагына чыгарган. Кыргыз өзбек чек арасындагы Гемпироват суу сактагычынын жерин Өзбекстанга өтүп жаткандыгына каршы пикирин ачык билдирип чыккан 30га жакын белгилүү саясатчы активисттер өткөн жылдын октябрь айында кармалган. Милиция аларды бийликти басып алууга аракет кылган деп айыптап жатат. Иш кылмыш жаза кодексинин жапырт башаламандык уюштурууга аракет көрүү, бийликти күч менен басып алууга даярдык көрүү деген беренелердин негизинде козголгон. Дээрлик 8 ай тергелген Кемпироват иши жакында гана сотко өттү. Ушул тапта кармалган 27 кишинин 14 абакта жатат. Жогорку кеңештин депутаты Лейла Лурова коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамга авторлош болуудан баш тартты. Маалыматты депутат өзү тастыктады. Мыйзамга автор болгон дагы бир депутат Максатбек Сарыбашев да баш тартып жаткандыгы кабарланууда. Бирок азырынча ал бул тууралуу комментарий бере элек. Буга чейин депутаттар Бактыбек Чойбеков, Эмил Токтошов, Эмил Жамгырчиев жана Шайлообек Атазовдор демилгечи топто чыккан. Бүгүн 26 июнда бир дүйнө Кыргызстан укук коргоо кыймылынын өкүлдөрү жогорку кеңеш имаратынын алдында депутаттарга коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамга өзгөртүүгө каршы кайрылуу таратышты. Алар биз сизден Кыргыз Республикасынын конституциясын бузбоону, коомдук укуктарга, бейөкмөт уюмдарга жана жалпыга маалымдоо каражаттарына каршы антиконституциялык мыйзам долбоорун чакыртып алууну суранабыз деп жазылган кайрылууну жумушка кирип бара жаткан депутаттардын колуна беришти. Депутаттар маанилүү ушул коомдокко көйгөйлүү нерсени чечиш керек жана мыйзамдарды аябай жакшы эл аралык деңгээлдерге өнкөлүш керек да. А булар болсо конституцияны тепсеткенде. Ошон үчүн үч мыйзамсыз кабылындай бир чара көрүп аткан аракеттерин жокко кетирип, ошол жаман үч азаттыкка каршы, масс медиага каршы, мамлекеттик эмес уюмдарга каршы ушундай бир демилгелерин кайта алып, жакшы жолго түшүп, жакшы эс алып жана күзүндө ушул биз менен чогуу партнерский мындай иштерди жасаган аракет жасаш керек депутаттар. Экинчи маселе ушул Генеральный прокуратурада мындай бир макам бар да, статусу бар. Эгерде конституция бузулганса ким болбосун бүтөнчү чиновниктерге мындай бир акт реагирования жасаш керек. Ошон үчүн Мырза Жолушевтен биз да суранабыз, анткени ушул ак үйдө депутаттар конституцияны тепселеп атса анда жөнөкөй адамдар эмне кылат деген нерсе болуп атат.
Белгилей кетсек, парламенттик комитетте каралганы жаткан чет өлкөлүк өкүл жөнүндөгү мыйзамдуу долбоору күн тартибинен алынды. Буга чейин укук тартиби, кылмыштуулукка жана коррупцияга каршы күрөшүү боюнча комитетте коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамга жана кылмыш жаза кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндөгү мыйзамдуу долбоорун 27-июнда биринчи окууда карамай болуп жатышкан. Өлкөдө коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамга жана кылмыш жаза кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча мыйзамдуу долбоору нааразычылыктар менен коштолду. Сынга кабыл алынган мыйзам долбоорун депутат Надира Нарматова баштаган 30 депутат демилгелеп алдыга сүрүп жатат. Ал эми жарандык коом документ кабыл алынса өкмөттүк эмес уюмдарга көзөмөлгү чөп, саясатка тиешеси жок көпчүлүк бейөкмөт уюмдар жабыла тургандыгын белгилеп, аталган мыйзамдын кесепеттерин эскертүү менен бийликке коңгуроо кагышууда. Бүгүн 26-июнда Жогорку Кеңештин бюджет, экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитетинин отурумунда Кыргыз Республикасынын Улуттук банкынын 2022 жылдагы иши жөнүндөгү Улуттук банкынын төрагасынын отчёту угулду. Баяндаманы Улуттук банктын төрагасы Кванычбек Бөкөнтаев жазады. Талкууда депутат Дастан Бекешев 2021-2022 жылдардагы АКШ долларынын жана улуттук валютанын курсу боюнча маселе көтөрдү. 2022 жылы валюта рыногуна жогорку туруксуздукту эске алсак, улуттук банк эффективдүү иштеген жок. Ошону менен бирге коммерциялык банктар акча каражаттарын коротууда комиссия алып 17 миллиард сом пайда алышкан, деди Бекешев. Ал эми депутат Шарапаткан Мажетова коммерциялык банктардагы насыялардын үстөк пайызын төмөндөтүү маселесин көтөрдү. Мугу коммерциялык банктар ушул 30 жылдын ичинде биздин элибиздин жон терисин сыйрып, кредиттик система менен бардын кул кылып чет мамлекетке миллиондогон жарандарыбыз жумушсуздуктун айынан чыгып кетүү каргасы кылды. Эми биз кескин түрдө буруш жасашыбыз керек. Ушул кредиттин ставкасын түшүрүшүбүз керек. Эң жок дегенде 10% түшүрүшүбүз керек. Бизде 30% бул өтө көп. Эми 7-8% айтпай эле коеюн. Мына кошуна эле мамлекеттерде 7-8%дан берет экен. Алыскы чет мамлекеттерде айтпай эле коеюн. Алар даже минус процент менен берет, минус жагына. Себеби өндүрүштү өнүктүрө турган ошол эң негизги акча керектелүүчү бул экономиканы алдыга жылдыра турган ишкерлер болуп саналат. Финансы министрлигине караштуу мамлекеттик бажы кызматынын кызматкери опузалап акча алууга шектелип кармалды. Финансы министрлигине караштуу мамлекеттик бажы кызматынын алдындагы автомобилдин түндүк чыгыш бажысынын бажылык тариздөө жери боюнча улук инспектору кармалды. Жогорудагы кызматкер автомобилдин бажылык тариздөө жеринен мыйзамсыз байуу максатында аталган бажылык тариздөө жери аркылуу өткөн жеке ишкерлерден акча каражаттарын өндүрүү боюнча туруктуу коррупциялык схеманы уюштургандыгы аныкталды, деп айтылды. Маалыматта кармалган адам УКМКнын тергөө абагынын убактылуу кармоочу жайына киргизилип, учурда бул коррупциялык схемага тиешеси бар башка кызмат адамдарын аныктоо боюнча акча иликтөө иш-чаралары жүрүп жатат. Кыргызстандыктар 28-июнда эс алат. Бул күн Курман айт майрамына карата кызыл менен белгиленген. Бул тууралуу эмгек, социалдык өнүктүрүү жана миграция министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Муфтияттан кабарлашкандай, 19-июн Зулхиджа айынын биринчи күнү болгондуктан 27-июн Арапа күнү, 28-июн Курман айт майрамы. Курман айт орозо айттан 70 күн өткөн соң белгиленет. Былтыр Курман айт 9-июнда майрамдалган. Ай календарына ылайык, жыл сайын 10 күн айырма менен белгиленет.